Негизинен мыйзам, шайлоо жөнүндө кодекс бир жыл калганга чейин шайлоого баарына белгилүү болуш керек. Ал мыйзамдын өзгөртүү же толуктоо боло турган болсо шайлоого жакын калганда бул туура эмес. Бул баарыбызга тең ушул саясий партияларга катышам деген кандидаттарга бирдей шарт түзүлөт. Ошон үчүн азыр андай өзгөртүүлөр болгон жок. Жалпы мыйзам бар, кодекс бар. Азыр уже мына шайлоого да биз күчтүү болот. Ошон үчүн анда эч кандай мындай өзгөртүүлөр болбош керек. Жок, эми ал мыйзам кабыл алынган да. Кабыл алынган 16 жылы мына ушул курам менен биз ошол мыйзамды кабыл алганбыз. Бул мыйзам өткөн добуштан. Мунун үчүн баягы азыр эми өзгөртүү болбош керек деп ойлойм да мыйзамдар. Эми мыйзамдардын баары тең эле ар кайсы учурга, ар кайсы бир кырдаалга байланыштуу эле өзгөртүү берсек да болбойт да. Мыйзам баарына бирдей болуш керек. Мыйзамды толук аткара турган болсок, кайсы мыйзам болбосун, шайлоо бөлөк мыйзамбы, ошондо туруктуулук болот да. Эми мыйзамды укпасак башкаламандык болот да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул туура. Ал эми процент боюнча кийинки мына 16 жылкы алган мыйзамда 9% деп турат. 9%ды мен эмне үчүн колдодум эле? Бул эми партиялардын, саясий партиялардын бекемдөөсү, бекемдеши, кошулуп, мисалы үчүн ондогон партиялар бар. Анын ичинде көптөрүнүн идеологиясы бирдей, багыты бирдей, программалары бирдей. Эми үчүн алар кошулбайт. Себеби канча процент болбосун ошондой майда партиялар өтүүгө мындайча айтканда мүмкүнчүлүктөрү азыраак болот да. Ошон үчүн 16 жылдан бери мына уже 3 жыл 4 жылга кетти. Мүмкүнчүлүк бар болчу кошулуп биригип анан кийин шайлоого катыш. Ал эми азыр болсо 3% деп атат, 5% деп атат, ар кандай пайыздарды айтып атат. Эми канчалык партиялар бекем болсо, канчалык партиялар ушул мындай бүт республиканы камтыган региондордун өкүлчүлүктөрү катышкан, өзүнүн жергиликтүү баштапкы уюмдары бар ушундай түптөлүү партия, эгерде биз мындан ары дагы демократиялык шайлоо, демократиялык парламентке бара турган болсок, буга барышыбыз керек. Бүгүнбү же эртеңби, бирок барышыбыз керек. Анан эми кадам кадам менен барыш керек да. Анан эми 9% азыр баарына тең бирдей. Ошон үчүн 9% деп мен добуш бердим.